Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы, арыбаңыздар. Бүгүн сиздерге таза турецкий кийимдерди көргөзүп берүүгө аракет кылабыз. Метро Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыгып эле, оңго кайрылып, ушул зданиянын экинчи этажына көтөрүлүп эле, түз эле басып келгенде, кудай кааласа, жакын күндөрү Гайна бренд аттуу ушул жерге жазылып калат. Пока что без бренд, ушул ишти башташыптыр, ачылганга аз эле болуптур. Д15 деп жазылып турат, туугандар. Мен сиздерге азыр бааларын айтып берейин, размерлерин көргөзүп берейин, кандай кийимдери бар экен. Кенен кесир жайлашып көрүп туруңуздар, эжелер, эже карындаштар дегендей. Саламатсызбы, кандайсыздар? Саламатсыздарбы. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Канча болду ачылганыңыздарга? Баалары кандай, размерлерине толук бир башынан айтып беребиз. Ачылганыбызга бир ай болду. Турциядан алып келген футболкалар, бүт эле кийимдер турциялыкы. Бааларыбыз арзан. Футболкалар 900 рубльдан 800, 1000ге чейин. Двойкаларыбыз бар, турецкий. А двойкалардын баалары 1500дөнбү? 1500дөн, футболкасы менен 1300дөн беребиз. Аябай жакшы качествосунда. Көрүңүздөр. Размерлери кандай болуп калды ошондо? Канча размерге чейин бар? Бүт размерлери эле бар. Расцветкалар деле бар экен, а? Расцветкалары ар кандай, да. Цвет бар экен. Размерлери 44, 46, 48, 52ге чейин. Футболканы түрү бар экен, көрүп атканыңыздардай. Монда юбкаларыңыз бар экен, а? Юбкаларды бир алып көргөзөм. Негизи азыр узун кийимге кызыккандар көп болуш керек деп ойлоп атам. Бирден бирден алып көргөзүп коесузбу? Шым. Шымбы бул? Да, клеш шым. Үйгө кийгенге двойкаларыбыз бар. Эжекелерибизге моундай двойкалар бар. Тыйындары канчадан булар? 1200дөн беребиз. Оптом 1200дөнбү, кандай болуп калды? Оптом 1200, эми сиздерден келген болсо, скидкасы менен дагы беребиз. Арзандатып бересиздер. Бул жакта кандай название? Бул башкача кийимдер чыгып калыптыр. Жаш кыздарга кофточка. Ушундай. Баасы 1900. Эмне бул, майкаларбы булар, эмнелер булар? Жайкыга майкалар, цветтери ар кандай. Ушундай. Моундай шортулар менен бар, үйгө кийгенге болсо да болот. Жаш кыздарга моундай велосипедкалар менен бар. Мындай материалы деле жакшы экен, а мындай хббы? Качествосу аябай жакшы, ооба. А могу көйнөктөргө бир аз токтолсок, могу жылдырып, а кандай дейсиздер? Чоң эжекелерибизге моундай штапель, таза штапелден көйнөктөр бар. Размерлери 54, 56га чейин. Ар кандай түрү бар. Как раз жазга оронгондор кийсе дагы болобу? Оронгондор кийсе болот, ооба. Жоолук менен жабып, узун. Жакшы экен. Моундай узун рубашкилер бар, платьяга окшотуп кийсе болот. Размерлери? Түрлөрү ар кандай. Чоң экен булар. Размерлери чоң да, кичике размерлери да бар. Бүт размерин тапсак болот. Жаш кыздарга моундай кыска болгон рубашкилер бар, азыр модада болуп. А бул кийимдерди каяктан алып келгенсиздер? Азыр турецкий деп калдыңыздар видео башталбай турупчу, чындап эле турецкийби? Турциядан алып келгенбиз. Өзүбүздүн апабыз барып алып келет. Көп эле Турцияда болобуз, ошон үчүн Турция таза кийимдерин алып келели деп чечтик. Жакшы экен. Булардын баалары канчадан? Рубашкалар бүт баары 1500дөн. Качествосу аябай жакшы. Размерлери тапса болот, бүт баары эле бар: 44, 46, 48, 50, 52ге чейин. Булардын баалары канчадан? Бүт баары эле 1500дөн. 1500дөнбү? Бул футболкалар деле, бул деле жеңи узун экен, мына ушундай. Жеңи узун, жеңи кыскалары да бар. Ушундайлар ар бар кандай экен. Сүрөттөрү менен. Туугандар, эжелер, кеңирээк кием дегендерге ушулар жакшы түшсө керек. Качество жакшы экен, бирокчу качество жакшы экен. Могуларуңуз эмне? Тыйындар канчадан буларды? Алар ветровкилер, 3000ден. Узун экен, а? Ооба, оронгон эжекелерге жакшы олтурат. Могуларды бир сыйра көргөзүп койсок, ушул дагы бир мода болду окшойт. Көп эжелерибиз кийипчи, издеп жүргөндөр бар балким. Жеңил аябай, жайкыга тердетпейт, качествосу ткани аябай жакшы, по последней моде, так говорят. Ушундайлар дагы бар экен. Көйнөктүн түрлөрү бар экен. Только бул женский экен, а? Только женский. Моундай платье, туникалар бар. Үйгө кийгенге, сыртка кийген да болот. Турецкий, качествосун кармап көрсөңүз болот, аябай жакшы. Размерлери кандай буларды? Размерлери 53-гө чейин. Жакшы. Расцветкалары ар кандай. Жайкыга, үйгө кийгени да болот. Дагы эмнелер көргөзөлүк? Дагы эмнелер бар? Буларды бааларын айттыкпы, айтпадыкпы? Бул велюрдан тигилген двойка болот. Шымы бул жакта. Баасы 2800. Эки оптум 2800. Ооба. Бул жакта костюмдар. Бул жакта дагы мондай. Буларды алыңызчы, бирок экөөнү. Бул үйгө кийгенге? Биздин бир гана калган. Канча буларыңыз? Курткаңыз канча? 4000ден. Размери 52 калды. Бирөө эле калыптыр, а? Жакшы экен, ишиңиздерге ийгилик. Колдон келишинче көргөзгө окшойт. Ушундай чакан жаш ишкер кызыбызга поддержка болсун. Атайын ушул элге кызмат кылалы деп ачып коюптур туугандар. Эжелер, карындаштар, келип кийип кетиңиздер, мынакей. Көрүп алыңыздар. Номерлерге силер жооп бересиңер постоянно эле. Ооба, доставкабыз да бар. Доставка боюнча кыскача маалымат. Метрого чейин бесплатно. Келип көрсөңүздөр болот. Жакшы. Канча сомдон жогоруга доставкалар бесплатный болот? 3000ден жогору, 2500-3000дөн жогору бесплатный болот. Бир эки кийим алса жеткирип берет экенсиңер да? Ооба. Үйгө чейин да доставка кылабыз, аны сүйлөшүп көрсөк болот. Туугандар, ушул видеону группадан группага таратып коелук. Ушул карындашыбыз атайын эми баштаптыр. Бул жактан бир аз алысыраак экен, келип кийинип кетиңиздер. Таң кичине гана жерге. Молодец. Аракети бар экен, ушундай магазин ачыптыр. Колдо акчасын кармап, эч нерсе кылбай жүргөн агаларыбыздан толтура, эжелерибизден толтура. Ишиңерге ийгилик, тынч болгула. Рахмат. Канчадан канчага иштейт, ошондон айтып коелукпу? 9дан 10го чейин күндө иштейбиз, без выходных, келип кийип көрүңүздөр. Кыскача реклама, туугандар. Эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, Москвада жүрүп издеп аткан болсоңуздар ишеничтүү адамдарды мен Сүйүн агамды сунуштаймын. Жакан айдап өздөрү жакшы алып келишет. Келгенден кийин үч агар экстрасага үй таап коюп беришет. Чыкпай туруп базадан чорунан текшерип беришет. Өзүм дагы барып тартып келдим. Кудай кааласа, жолдон бир тыйын кеткен жок. 24 саат бою чалсаңыздар болот. Сүйүн агам кызматта.